Урматтуу эне, эже, карындаштар, бүгүн Алла Таалама чексиз шүгүрлөр, сиздер менен маектешип, сиздер менен бир ыймандашып, илимдин мажлиси, зикирдин мажлиси, ыймандын мажлиси деп отурганыма Алла Таалага чексиз шүгүрлөр келтирем. Убактыбыз аз, ошондуктан сураныч, чын жүрөктөн ыхлас коюп, кунт коюп укканга аракет кылайлы. Жараткан Алла Субханаху ва Таала эркектин дагы, аялдын дагы бактылуулугун динге койгон. Кандай эркектерден кабырда үч суроо, аялдардан дагы кудум ошол үч суроо. Аялдардын бактылуулугун дүнүйөгө коюп, эркектердин бактылуулугун динге коюп, андай эмес. Алла Таала сиздерди, бизди жаратып аткан, күн сайын өмүр берип жаткан, акыл эс, өң түс, ырыскы, бала чака берген Алла Таала, Алла Субханаху ва Таала Курани Кариминде мындай дейт: «Ман амила салихан мин дакарин ау унса ва хува муъминун фаланухияннаху хаятан таййиба». Ким жакшы амал кылса, эркек болсун, аял болсун, айырмасы жок, ыймандуу болсун, ушул шарт. Алла Субханаху ва Таала айтат: биз аларга сөзсүз эң таза, эң бактылуу жашоо беребиз дейт, эң бейпил жашоо беребиз дейт Алла Таала. Урматтуу эне, эже, карындаштар, биздин жүрөгүбүздөгү менде буюм болсо, алтын күмүш болсо, бактылуу болом деген түшүнүктү, ишенимди чыгарып коюңуз. Менде ыйман болсо, уяттуулук болсо, жакшы амал болсо, Алла Таалам ушул ыйман менен жакшы амалдын себебинен менен ыраазы болуп, мени бактылуу кылып, бул дүйнөдөгү жашоомду оңдойт, кабырымды нурлайт, акыретимде Алла Таалам жүзүмдү жарык кылып, түбөлүктүү бейишинен орун берет деген ишенимди Алла өзү айтып атат, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам өзү айтып атат. Андыктан эненин дагы, келиндин дагы, апанын дагы, кыздын дагы бактылуулугу, дүнүйөнүн дагы, түбөлүктүү акыреттин дагы толук бактылуулугу Алла Таалам ыйманга жана жакшы амалга койгон. Жакшы амал деген эмне? Жакшы амал деген сүйлөгөн сөзүбүздү оңдойлу. Тилибизден чыккан сөз Алла ыраазы болгон сөз болсун. Тилибизден чыккан сөз бейишке жеткире турган сөз болсун. Тилибизден чыккан сөз Алла Тааланын ыраазычылыгын тарта турган, жүрөктү нурлай турган сөз болсун. Жакшы сөздү пайгамбарыбыз айткан, садаканын сообу берилет деген. Жакшы сөз, калиматун тойеба садака, бул садаканын сообу берилет. Бир күндө 10 жолу жакшы сөз сүйлөсөңүз, 10 жолу садака кылган сообун аласыз. 100 жолу жакшы сөз сүйлөсөңүз, 100 жолу садака кылган сообун аласыз. Урматтуу эне, эже, карындаштар, Жараткан Алла Субханаху ва Таала өңгө карап, эркек аялга карап, бай кембагалга карап, бий кулга карап чечим чыгарбайт, улутка карап, урууга карап чечим чыгарбайт. Алла силердин өң түсүңөргө, сулуу чырайыңарга, куниктигиңерге карабайт, мал мүлкүңөргө, байлык кембагалдарыңарга карабайт. Бирок Алла Таала карайт, назар салат силердин жүрөгүңөргө. Силердин жүрөгүңөрдө эмне бар? Жүрөгүңөрдө ыйман барбы, уят барбы, Кудайдан коркуу барбы, Алладан үмүт барбы, Алланы жакшы көрүү барбы, пайгамбарыбызды жакшы көрүү барбы, акыретке ишенип, өлгөндөн кийин тирилем деген ишеним барбы, бейишке ишеним барбы, дозокко ишеним барбы? Жүрөгүңөрдө эмне бар? Жүрөккө карайт Алла Таала. Жүрөк ширктен тазабы, жүрөк мунафыктык, эки жүздүүлүктөн тазабы, текеберликтен тазабы, көрө албастыктан тазабы, жек көрүүдөн тазабы, кара ниеттиктен тазабы? Жүрөк тазабы, таза эмеспи? Жүрөгүңүз кандай? Денеңизден чыккан амалыңызды карайт. Денеңизден чыккан амалыңыз пайгамбарыбыз алып келген амалга дал келеби, келбейби? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жашоонун жолун алып келди эле, эркектерге дагы, аялдарга дагы бактылуу болсун деп жашоонун жолун алып келди эле, берекелүү амалдарды алып келди эле. Ошол амалдарды биздин денебиз аткарып атабы, аткарбай атабы? Мынакей, урматтуу эне, эже, карындаштар, эң биринчи биз ишенимдерди бекемдейли. Аллага болгон ишенимди, Аллага болгон күмөндү оңдойлу, Аллага жакшы күмөн кылайлы. Алла Тааладан кечирим сурасам, кечирет. Алла Таалам ырыскы сурасам, ырыскы берет. Хидаят сурасам, хидаят берет. Ыраазычылыгын сурасам, ыраазычылык берет деген жакшы күмөндө болойлу. Алла Тааладан бейишти сурасам, бейиш берет деген жакшы күмөндө болойлу. Баарыбыз жок элек, жоктон бар кылган Алла Таала. Бүгүн күн сайын өмүр берип аткан Алла, күн сайын уйку берип аткан Алла, күн сайын жүрөктү соктуруп аткан Алла, күн сайын акыл берип аткан Алла, күн сайын ырыскы берип жаткан Алла, жараткан Алла Тааланы унутпайлы да, Алла Таалага шүгүр келтирейли. Ар бир неамат шүгүргө муктаж. Шүгүрсүзсүз, туугандар, болбойт. Ошондуктан Алла Таалага, эрим, энелер, эже карындаштар, шүгүр кылайлы биз. Урматтуу эне, эже карындаштар, амалдардын эң абзели бул намаз. Ислам дини тазалыктын дини. Намазга биринчи даарат алгыла деди. Даарат алгыла, денеңерди таза кармагыла, кийимиңерди таза кармагыла, окуй турган жериңерди таза кармагыла. Алла менен сүйлөшкүлө. Аллага арыз муунуңарды айтып, намазды коркуп окугула, намазды Алланы эстеп окугула, намазды өз убагында окугула, намазды кечиктирбей окугула, намазга ишенип окугула. Намаз бул нур, жүрөгүңүзгө дагы нур, кабырыңызга дагы нур, акыретиңизге дагы нур. Бул дүйнөдө жаман нерселерден сактай турган, күнөөлөрдөн токтото турган, абийирсиздикти кетире турган, кылмышкерликтен баардыгын жое тургандын күчү намазда. Намазга Алла Субханала Таала берген. Ошондуктан ар бир эне, эже карындаш беш убакыт намазын таштабасын. Өз убагында биринчи намаз, андан кийин кир жууйсузбу, тамак бышырасызбы, төшөк саласызбы, уй саайсызбы, башка иштерди кыласызбы, кийин намазды өз убагында окуйлу. Алла Таалага: «Алла Таалам, ошо намазды өз убагында окуганыбызга жараша жүрөгүбүздөн кайгыны кетирет, кыжалатчылыкты кетирет, ырыскынын тардыгын кетирет. Алла Субханаху ва Таала, ушул намазды өз убагындагы окуганыбыздын себебинен жүрөгүбүздү бейпилдик менен, рахат менен, тынчтык менен толтурат». Намазы оңолгондун дүнүйө акырети оңолот, намазы бузулгандын дүнүйө акырети бузулат. Ошондуктан ар бир мусулман аялга балагатка жеткен намаз фарыз болот. Алла Субханала Таала бир күндө беш убакыт намаз. Намазды Алла Субханала Таала эч качан таштабаңыз, намаз сизди таштабайт. Кыямат күнү эң биринчи эркектер дагы, аялдар дагы Аллага эсеп бере турган намаз тууралуу болот. Кимдин намазы жакшы чыкса, эсеби жакшы чыкса, баардык амалдары жакшы чыгат. Андан кийин ким намаздан жыгылса, намаздан кыйраса, анда баардык амалдары кыйрайт, албетте. Урматтуу эне, эже карындаштар, бүгүн татаал күндө жашап атабыз. Бүгүн кандай татаал күндө? Баарыңыздарга белгилүү, бактылуу үй бүлөдөн бактылуу мамлекет түзүлөт, таза үй бүлөдөн таза мамлекет түзүлөт, такыба үй бүлөдөн такыба мамлекет түзүлөт, уяттуу үй бүлөдөн уяттуу мамлекет түзүлөт. Үйлөнүүнүн максаты, баш кошуунун максаты, үй бүлөлүк институтту бекемдөөнүн максаты бул негизи күнөөлөрдөн сактануу болот, балдарды, жакшы таза урпактарды калтырып кетүү болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Хойрукум хойрукум ли ахлихи». Силердин эң мыктыңар, эң жакшыңар үй бүлө, бала чакаңа жакшыңар. Ошондуктан бул жердеги эң биринчи үй бүлөнү сактап калуу исламдын улуу максатынын бири. Кичине болор болбогон нерсеге, дүйнөнүн фитналарына, дүйнөнүн акчаларына, азгырыктарына, ошон үчүн ажырашып, ошон үчүн бири бирин кордоп, бири бирине душмандашып, бунун баардыгы шайтандык, бунун баардыгы дажжалдык. Бул ыймандуулук эмес. Пайгамбарыбыз алып келген дин мындай эмес. Пайгамбарыбыз алып келген диндин негизи уяттуулукта жана жөнөкөйлүктүн үстүндө курулган. Иман. Ислам дини уяттуулуктун үстүндө жана тазалыктын үстүндө, жөнөкөйлүктүн үстүндө курулган. Демек, мусулман аял уяттуу болсун, мусулман аял таза болсун, мусулман аял такыба болсун, мусулман аял Алладан корккон, күнөөлөрдөн сактанган болсун, тилинде зикир болсун, колунда кызмат болсун, жүрөгүндө шүгүр болсун. Алла субханала таала көзүндө уят болсун. Бактылуу аялдардын белгисинде айтат: төртөө, эне болсун, кайнене болсун, келин болсун, кыз болсун, айырмасы жок, бактылуу аял заттын белгиси төртөө. Биринчиден, көзүндө уят болсун дейт, көзүндө уялуу болсун, жүзүндө уят болсун. Экинчиси, тили таттуу болсун, Алланын зикири менен алек болсун, тилинде дайыма ла илаха иллаллах, субханаллах, альхамдулилля, ла хаула ла куввата илля билля, Аллаху акбар, саллаллаху алейхи вассалам, субханал маликил куддус, саллаллаху алейхи вассалам, астагфируллах ва атубу илейх. Куран окуу, жакшы сөздү сүйлөө. Тилде каргабаш керек, тил менен бирөө тескери дуба бербеш керек. Тилди Алла Таала ушакташ үчүн берген эмес, бирөөгө жала жабыш үчүн берген эмес, бирөөнү каргаш үчүн берген эмес, бирөөнү жамандаш үчүн берген эмес, өзүңдү макташ үчүн берген эмес. Тилди Алла субханала таала өзүн улукташ үчүн, даңазалаш үчүн, алкыш айтыш үчүн, сана айтыш үчүн, жараткан Алла Таала шүгүр кылыш үчүн, Алланын китебин, Курани Каримди окуш үчүн, адамдардын жүрөгүн ренжитпей рахат жеткириш үчүн, эки адамдын башын бириктириш үчүн, чын сөздү сүйлөш үчүн, чырайлуу сөздү сүйлөш үчүн, пайдалуу сөздү сүйлөш үчүн берген, жумшак сөздү сүйлөш үчүн берген тилди. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтканда: «Ай, силердин ыйманыңар түздөлбөйт жүрөгүңөр түздөлмөйүнчө, жүрөгүңөр түздөлбөйт тилиңер түздөлмөйүнчө». Ошондуктан эң биринчи биз тилди түздөйлү, тилди контролдойлу, тилди азат кылып кенен кое бере бербеңиз. Ар бир сүйлөгөн сөз жазылат, ар бир сүйлөгөн сөз кыямат күнү таразага тартылат, сакталат Алла Тааланын. Унутуп калсаңар дагы, бирок Алла Таала эсептеп койгон, сактатып койгон, жаздырып койгон. Эртеге, кыямат күнү, бул дүйнөдө канча сөз сүйлөсөңүз, ошонун баарын окуйсуз, окуйсуз. Бул дүйнөдө канча сөз сүйлөсөңүз, ошонун баарын угасыз, угасыз. Бунун баардыгы периштелер жазып атат. Балагатка толгондон дүйнөдөн кайтканга чейин Алла Таалам канча өмүр берсе, канча күн, канча саат берсе, канча сөз сүйлөдүңүз, баардыгы жазылат, баардыгын окуйсуз. Канча зикир кылдыңыз, аны окуйсуз. Канча Куран окудуңуз, аны окуйсуз. Канча пайдалуу сөз сүйлөдүңүз, буну окуйсуз. Канча гыйбат кылдыңыз, Кудай сактасын, баардыгы жазылат. Ошондуктан, урматтуу эне, эже, карындаштар, биз тилибизди оңдойлу, тилибизди зикирге адат кылайлы, тилибизди зикирге адат кылайлы. Кандай? Нары бери басканча, идиш аяк жууганча, төшөк салып тамак бышырганча ла илаха иллаллах, турганда астагфирулла, Аллаху акбар, Алланы эстеп жүрөйлү. Түндөсү дагы Алланы эстейли, күндүзү дагы Алланы эстейли, ооруганда дагы Алланы эстейли, ден соолукта дагы Алланы эстейли, курсанчылыкта дагы Алланы эстейли, кайгыда дагы Алланы эстейли, сапарда дагы Алланы эстейли, үйдө дагы Алланы эстейли, каерде гана болбойлу, Алланы эстейли. Фадкуруни адкурукум вашкурули ва такфурун. Силер мени эстеп тургула, мен дагы силерди эстеймин. Силер мени эстегиле, мен силерди да эстейм. Биз Алланы эстебесек деле, Алла бизди эстейт, унутуп калбайт, унутуудан таза зат. Бирок Алланы биз эстесек, Алла бизди жакшы көрүп эстейт, хидаяты менен эстейт, берекеси менен эстейт, күнөөлөрдү кечирүү менен эстейт, ыраазычылыгы менен эстейт Алла Таала, мээрими менен эстейт Алла Таала. Ушу ааламдын кожоюну сизди эстеп атса, жаманбы? Ушу ааламдын кожоюну, жаратуучусу, башкаруучусу, көзөмөлдөөчүсү Алла Таала сизге, бизге өмүр берген, өң берген, түс берген, акыл берген, күн сайын Алла субханала таала баардык неаматтарды тартуулап аткан сизди эстесе, жаманбы? Бирок сиз эстеп коюңуз Алланы, Алланын сыпаттары менен: жаратуучу деген, боорукер деген, дубаны кабыл кылуучу деген, түндү алып келүүчү деген, уйку берүүчү деген, уйкудан тургузуучу деген, ырыскы берүүчү деген, жүрөктү соктуруучу деген, өң түс берүүчү деген Алланын сыпаттары бар. Алланын сыпаттары бар: көрүүчү, угуучу, билүүчү, кабардар, өлгөндөн кийин кайра тирилтүүчү жараткан Алла субханаху ва таала. Урматтуу эне, эже, карындаштар, ыйманды бекемдейли, ыйманды курчутайлы, ыйманды сактайлы, ыйманды жайылтайлы. Ыйман, ыйман, ыйман. Ошо ыйманга жараша амал болот, амалга жараша абал, ахвал болот. Дүнүйө, акыреттин ахвалы амалга жараша. Амалыбыз ыйманга жараша, ыйман мээнетке жараша. Ошондуктан ар бир аял, мусулман аял. Өзүнүн ыйманына мээнет кылсын, ыйманына мээнет кылсын. Алла Тааланы күн сайын айтайлы, Жараткан Алла Субханаху ва Тааланы эстейли. Вашкурули вала такфурун. Мага шүгүр кылып жашагыла, шүгүрсүздүк кылбагыла. Бергенге шүгүр кылайлы. Алла Таала канча сизге өмүр берсе, канча өң берсе, канча перзент берсе, канча ырыскы берсе, канча акыл эс берсе, шүгүр кылыңыз. Канча неаматтарды берсе, шүгүр кылыңыз. Шүгүрсүздүк кылбаңыз. Таптакыр кичине Алла Таала сыноо берсе: «Я Алла, ушу мени сынаш үчүн эле жараттыңбы, мени кыйнаш үчүн жараттыңбы, эмне үчүн ушундай?» дегенди токтотуш керек. Алла Таалага: «Альхамдулилля, я Алла, ушунусуна шүгүр, ушунусуна шүгүр. Я Алла, сен ыраазы болсоң эле болду. Я Алла, мен сыноого ылайыктуу эмесмин, мен алсызмын. Я Алла, мага афият бергин, амандык бергин, сак саламатчылык бергин, я Алла», — деп Алладан афият, жакшылыктарды сурайлы. Бирок сыноо келип кала турган болсо, Алланын тагдырына шек келтире турган сөздү сүйлөбөйлү. Алла Субханала ва Тааланын, Алла Таала нааразы боло турган сөздү сүйлөбөйлү. Мына тилдин амалы, мына тилдин нуру. Ушу тил аркылуу жүрөккө нур келет. Жүрөк нурланса, денеден амал дурус чыгат. Урматтуу энелер, эже карындаштар, Жараткан Алла Субханаху ва Таала ислам динди берди башкаларга пайда жеткирип жашаш үчүн. Ислам динди берди өзгөлөргө, башкаларга пайда жеткирип, пайдалуу болуп жашаш үчүн берди. Бул деген кандай? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Хайрун нас нас». Адамдардын эң жакшысы — адамдардын эң пайдалуусу дейт. Караңыз: «Хайрун нас нас». Адамдардын эң жакшысы ким экен? Адамдарга эң пайда. Сиздин тилиңизден пайда жетсин ала букага, ушул айылга. Сиздин тилиңизден пайда жетсин, сиздин сөзүңүздөн пайда жетсин, сиздин оюңуздан, тажрыйбаңыздан, билимиңизден, жакшы мүнөзүңүздөн, кичпейилдигиңизден, жакшы насаатыңыздан, сиздин дубаңыздан, сиздин акчаңыздан, сиздин кайрымдуулугуңуздан пайда жетсин. Урматтуу эне, эже карындаш, сизден пайда жетсин. Кайненелерден келиндерге пайда жетсин, келиндерден кайненелерге пайда жетсин, кошуналарга пайда жетсин, аялдардан күйөөлөрүнө, бала чакаларына пайда жетсин. Ошондо сиз эң мыкты адам болосуз, Пайгамбарыбыз айткандай болосуз, улуу даражалуу болосуз, эң бактылуу адам болосуз. Пайгамбарыбыз айтып атпайбы: «Хайрун нас». Эми биз пайдалуу болгонго мүнөзүбүздү оңдойлу, пейилибизди оңдойлу. Ислам диндин чакырыгы, Алланын чакырыгы, Пайгамбарыбыздын чакырыгы: ыйманыңарды, ишенимиңерди оңдогула, амалыңарды дурустагыла, мүнөзүңөрдү чырайлуу кылгыла, жакшы кулк мүнөздө болгула. Жаман кулк мүнөздөн пайгамбар, жаман мүнөздөн Пайгамбарыбыз паана тилеген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ар бир намаз сайын дуа кылат эле: «Аллахумма инни аузу бика мин мункаратил ахлак вал а'мал вал ахва». Я Алла, жаман мүнөздөн паана тилеймин. Я Алла, жаман амалдан паана тилеймин, жаман каалоолордон паана тилеймин. Мааниси кандай? Жаман мүнөздөн сакта, жаман амалдан сакта, жаман каалоолордон сакта. Биздин жүрөгүбүздөгү каалоолор, тилектер дагы туура болсун, оң болсун. Бирөөгө жамандык каалабайлы, бирөөнү каргабайлы, бирөөнүн кайгысына сүйүнбөйлү, бирөөнүн кайгысына сүйүнбөйлү, бирөөнүн буюмун албайлы, бирөөнүн акысына кирбейли, бирөөнү ушактабайлы, бирөөнү каргабайлы. Пайгамбарыбыз айткан: «Ай, өзүңөрдү дагы каргабагыла, бала чакаңарды дагы каргабагыла, мал мүлкүңөрдү дагы каргабагыла», — дейт. Алла Таалам каргаган үчүн тилди берген эмес да. Демек, урматтуу эне, эже карындаштар, жакшы кулк мүнөз сабырдуулукта, ачууну жутууда, кечиримдүүлүктө. Ким кечиргенди үйрөнсө, кечирим сураганды үйрөнсө, ал эң бактылуу адам. Кайсы аял кечиргенди үйрөнсө, кечирим сураганды үйрөнсө, кудай кааласа, бул үй бүлө бузулбайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан суралганда: «Ыймандын кайсынысы эң абзел, момундардын кайсынысы эң абзел, эркектердин, аялдардын, момундардын арасынан эң мыктысы, ыймандуусу ким?» — дегенде: «Ас-сабру вас-самаха». Сабырдуу, кечиримдүү. Мынакей, демек, сабырдуулук жакшы кулк мүнөздөн, жакшы мүнөздүн мөмөсү. Кечиримдүүлүк — жакшы кулк мүнөздүн мөмөсү. Кимде сабырдуулук болуп, кечиримдүүлүк болсо. Билип коюңуз, кудай кааласа, ал үй бүлө эч качан талкаланбайт, ал үй бүлө эч качан бузулбайт, ал үй бүлөдөн Алла ыраазы болот. Сабырдуулук, сабырдуулук. Экинчиси кечиримдүүлүк, кечиримдүүлүк. Сабыр кылып коюңуз, кечирип коюңуз. Сабыр кылып коюңуз, кечирип коюңуз. Качанкыга чейин сабыр кылам, качанкыга чейин кечирим сурайм десеңиз, өлгөнгө чейин сабыр, өлгөнгө чейин кечирим. Алла Таала кимди кечирбесе, бирөө да бейишке кирбейт. Бирок Алла Таалам кайраттуу зат, мээримдүү зат. Алла Таалам сынап коюп эле таштап койбойт. Кичине убактынча сынап турат. Сынагандан өткөндөн кийин Алла Таалам эбегейсиз түбөлүктүү неаматтарын ачып коет. Түбөлүктүү Алла Тааланын ырайымдуулуктун эшиктерин, хидаяттын эшиктин, ыймандуулуктун эшигин ачып коет. Сабырдуулукка бере турган нерсени башка бир дагы амалга бербейт. Бүгүн сабырсыздыктын айыбынан канча деген үй бүлө бузулуп атат, канча деген аял бала чакаларга зордук зомбулук болуп атат, канча деген күнөөлөр болуп атат. Баардыгы ушул Алланын тагдырына ыраазы болбой, бири бирине көрө албастык кылып, бири бирин ушундай дуалап, сыйкырлап, каралап, жамандап, жек көрүп, мындай жашоо бактысыздык жашоо. Пайгамбарыбыз бактылуу жашоо алып келген. Бири бирибизге жакшы каалап жашайлы, жакшы сөз айтып жашайлы, жакшылыкка чакырып жашайлы, жакшылыкты бөлүшүп жашайлы, жакшылыкта жарышып жашайлы. Урматтуу эне, эже, карындаштар, келиңиздер, Куран окугандан жарышайлы, зикир кылгандан жарышайлы, кайрымдуулук, садака бергенден жарышайлы, намаз окугандан жарышайлы, кичпейилдиктен жарышайлы, текеберликтен эмес, жасангандан эмес, менменсигенден эмес, кыйынсынгандан эмес, алтын таккандан эмес, күмүш таккандан эмес. Биз Куран менен сыймыктанайлы, Куран менен жарышайлы, пайгамбарыбыз менен сыймыктанайлы, сүннөт менен жарышайлы. Мынакей, урматтуу, биздин баалуулуктар каякта? Биздин баалуулуктар адамгерчиликте, биздин баалуулуктар кичпейилдикте, жөнөкөйлүктө, уяттуулукта. Биздин баалуулугубуз каерде? Жакшы кулк мүнөздө, жакшы кулк мүнөздө. Үйдүн, урматтуу эне, эже, карындаштар, үйдүн бактылуулугунун негизи нерселер эмес, дивандар эмес, буюм пиялалар эмес, ошол жердеги төшөктөр эмес, ошол жердеги холодильниктер эмес. Үйдүн бактылуулугунун негизи жакшы кулк мүнөздө, жылуу сөздө, жылуу сөздө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: эң жакшы аял ким дегенде, качан аны карасаң, Аллаху акбар, кубантырып турат, буйрук берсең, баш ийип турат. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деген? Жана өзүнүн жанын жана күйөөсүнүн мал мүлкүндө кыянат кылбаган, кыянат кылбаган. Ошондуктан эгерде биз бактылуу болгонду кааласак, урматтуу энелер, эже, карындаштар, анда бизге батыш үлгү эмес, оң жак, сол жак үлгү эмес, интернет бизге үлгү эмес, жылаңачтар, уятсыздар бизге үлгү эмес, жылаңачтар, уятсыздар бизге үлгү эмес. Бизге Хадича энебиз үлгү, Мариям энебиз үлгү, Фатима энебиз үлгү, Айша энебиз үлгү. Мына бактылуулар кандай болгон. Айша энебиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эң сүйкүмдүү жубайы, бирок балалуу болгон жок, кыздуу болгон жок, бактылуу болушту, ажырашкан жок, бактылуу болушту. Алланын бергени, Алланын бербегени. Яхабу лима яшау зукура ва яхабу лима яшау унаса. Алла кимге кааласа, уулдарды берет, кимге кааласа, кыздарды берет, кимге кааласа, уул кыздарды берет, кимге кааласа, эч нерсени бербейт. Бул Алладан. Жемелебегиле, бири бириңерди жемелебегиле. Бул төрөбөйт экен, бул тигиндей экен, андай экен. Жок, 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 жок. Кудайдан коркуңуз. Эртеге эсеп бересиз, эртеге кабырда жалгыз каласыз. Сиздин таразаңыз өзүнчө болот, кызыңыздын таразасы өзүнчө, балаңыздын таразасы өзүнчө, күйөөңүздүн таразасы өзүнчө, сиздин таразаңыз өзүнчө, эсеп китебиңиз өзүнчө. Сиз канчалык такыба болсоңуз, канча жакшы амал кылсаңыз, ошончолук даражаңыз, ошончолук бактыңыз, ошончолук нуруңуз болот. Урматтуу эне, эже, карындаштар, унутпайлы, дүнүйө бизди алдап койбосун. Жаштык алдап коет, чырай алдап коет, байлык алдап коет, нерсе буюмдар алдап коет. Алданып калбаңыз. Биз тообаны кечиктирбейли, күн сайын тооба кылайлы. Пайгамбарыбыз айтат: мен күн сайын 100 жолу истигфар, тооба кылам. Астагфируллаха ва атубу илейх, астагфируллаха ва атубу илейх, астагфируллаха ва атубу илейх. 100 жолу айтыңыз. Урматтуу эне карындаштар, вазифа кылып алыңыз. Эртең менен багымдат да 100 жолу айтыңыз. Намаз окугандан кийин шашылбай, кыбланы карап, Алла Тааладан кечирим сурап жана тооба кылып 100 жолу. Кечинде куптанды окугандан кийин кыбланы карап, Алла Тааладан кечирим сурап, тообаны 100 жолу кылыңыз. Анан көрөсүз. Шашылбай айтыңыз, оюңузду топтоп айтыңыз, зикирди үйрөнүңүз, тилди зикирге үйрөтүңүз. Алла көрүп турат, карап турат, билип турат деген сезим менен айтыңыз. Алла угуп атат деген сезим менен айтыңыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан эле: «Ман лазимал истигфар, жаалаллаху лаху мин кулли дыйкин махража ва мин кулли хаммин фаража ва разакаху мин хайсу ла яхтасиб». Ким истигфар, тообаны бекем карманса, бекем карманса деген мааниси кандай? Дайыма амал кылып турса, Алла Таала анын баардык жолун ачат экен, багын ачат экен, жолун ачат экен, багын ачат экен, ишин ачат экен, көңүлүн ачат экен. Мин кулли дыйкин махража, баардык тардыкты Алла Таала кең кылып ачып коет. Бунун жолун эч ким жаба албайт, бунун бактысын эч ким жаба албайт, бунун ырыскысын эч ким жаба албайт. Билип алыңыз, истигфардын берекеси. Жолуңуз ачылганды каалайсызбы? Багыңыз ачылганды каалайсызбы? Бейиштин эшиги ачылганды каалайсызбы? Анда истигфарды бекем кармаңыз. Истигфар — тооба. Истигфар деген Алладан кечирим суроо деген, тооба деген Алла Таалага кайтуу, ошо күнөөнү кайра кайталабоо, күнөөнү эстеп, өкүнүп, шерменде болуп, я Алла, экинчи кайталабайын деп убада берүү. Бунун аты тооба деп коет. Жамандыкты таштап, дозоктун жолун таштаңыз, бейиштин жолун тандаңыз, караңгылыктын жолун таштаңыз, зулумдуктун жолун таштаңыз, таза нур, бактылуулуктун жолун тандаңыз. Уятсыздыктын жолун таштаңыз, уяттуулуктун жолун тандаңыз. Бейнамаз, жылаңач, абийирсиздиктин жолун таштаңыз, намаз менен уяттуулуктун жолун тандаңыз. Урматтуу эне эже карындаштар, урматтуу келин кыздар, бул аманат. Дагы качан жолугабыз, Кудай билет. Бирок эртеге, кыямат күнү айттым, укпапмын, билбепмин, түшүнбөпмүн деген шылтоо өтпөй калат. Ошон үчүн угуп алайлы, жакшы амалдарды көп кылайлы, жамандыктарды азайтайлы, жакшылыктарды көбүрөөк кылайлы, ибадаттарды көбүрөөк кылып калайлы, намазды көбүрөөк окуп калайлы, көбүрөөк зикир кылып, көбүрөөк дуа кылып, көбүрөөк Куран окуп, көбүрөөк Алланы эстеп, шүгүр кылып калайлы. Болбосо жашоо ченемдүү, жүрөгүбүздүн соккону дагы чектелген, ырыскыбыз дагы чектелген. Бир күн ашыкча жашабайбыз, бир күн кем жашабайбыз, бир нанды ашыкча жебейбиз, бир нанды кем жебейбиз. Алла Субханаху ва Таала мындай деп койгон: качан ажалы келгенде, Алла Тааланын тарабынан жазылган убакыт чектелгенде, бир саат алдын аркага жылбайт деген. Эч ким сактай албайт. Алла кимге өлүм берсе, бүткүл дүйнө биригип ага жашоо бере албайт. Кимге Алла Таалам жашоо берсе, бүткүл дүйнө биригип ага өлүм бере албайт, аны өлтүрө албайт эч ким. Алла кимди бейишке киргизсе, эч ким дозокко сала албайт. Кимди Алла дозокко салса, эч ким куткара албайт. Урматтуу эне эже карындаштар, келиңиздер, Алладан калбайлы, Алланы ыраазы кылып калайлы. Алланын ыраазычылыгы — бактылуулук, Алланын нааразычылыгы — бактысыздык. Урматтуу эне эже карындаштар, ошондуктан, иншалла, баарыбыз амалдарга бекем болуп, күйөөлөргө жакшы мамиле кылып, ата энелерге жакшы мамиле кылып, өзүбүз оңолойлу. Оңолууну өзүбүздөн баштайлы, ар кимибиз өзүбүздөн баштайлы. Кудай кааласа, иншалла, таква аял үйдүн көркү, очогу, нуру, дүйнөнүн дагы, акыреттин дагы бадышасы. Таква кандай? Күнөөдөн сактаныңыз. Тилиңизди күнөөдөн сактаңыз, көзүңүздү күнөөдөн сактаңыз, кулагыңызды күнөөдөн сактаңыз. Бир аз болсо дагы ушак угуп коеюн — болбойт, бир аз болсо да музыка угуп коеюн — болбойт. Сиз кулагыңыз аркылуу жүрөгүңүзгө мусор толтурбаңыз, жүрөгүңүздү караңгылатпаңыз. Көзүңүздөн жаш чыкпай калат, намазда таттуулук жоголуп калат, ибадатка жүрөгүңүз тартпай калат, күнөөгө жүрөгүңүз тартып калат. Кудайым ушундан сактасын. Дагы истигфардын пайдасын пайгамбарыбыз эмне деп атат? Ким истигфарды бекем кармаса, Баардык тардык жөнү Алла Таала кеңдик кылып коет, жолун ачып, багын ачып коет. Экинчиси, баардык Алла Таалам кыжалатчылыктан курсанчылык берет. Алла Таала баардык, Алла Субханала кандай гана кыжалат болбосун, кайгырбасын, Алла Таала мага кеңдик насип кылат, курсанчылык берип коет, көңүлүн ачып коет Алла Таала. Үчүнчүсү, ал күмөн кылбаган жерден ырыскысын жеткирип турат. Алла Таала ошол келиндин, ошол эненин, ошол кайнененин, ошол кыздын ойлобогон жерден Алла Таала ырыскысын жеткирип турат. Кимге? Ошо ким истигфарды, тообаны бекем кармаса. Андыктан сураныч, урматтуу эне, эже, карындаштар, мен дагы, сиздер дагы аракет кылайлы. Кудай кааласа, саар кеч 100 жолу өлгөнгө чейин таштабайбыз. Өлгөнгө чейин ушул пайгамбарыбыздын осуятын таштабайбыз. Пайгамбарыбыздын буйругун таштабайбыз. Алланын буйругу: роббакум иннаху кана гаффара юрсилис сама алейкум мидрара. Алла Субханаху ва Таала Нух алейхиссалам аркылуу Нух сүрөсүндө айттырган, айтып койгун деген, истигфар кылсын Роббусуна. Алла Субханаху ва асмандан нөшөрлөтүп жамгырларды жаадырат. Юрсил алейкум, мына, Алла Субханаху ва Таала нөшөрлөтүп асмандан жамгырларды жаадыртат. Алла Таала мал мүлкүңөргө дагы, бала чакаңарга дагы береке берип, көбөйтүп берет дейт. Истигфардын берекесинен, туугандар, ырыскыбыз мол болот, бала чакабызга береке берет. Алла Субханаху Таала баардык бактарыбызды, дарыяларыбызды агыздырып коет. Истигфардын берекесинен Алла Субханаху Таала жеңиш берет. Алла Таала өзүнүн нааразычылыгын кетирет, жамандыктын эшигин жаап, жакшылыктардын эшигин ачып коет. Ошон үчүн, иншалла, күн сайын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават дагы айтайлы. Андан кийин мынакей: Субханаллах, вальхамдулилля, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля билля. Буну да 100 жолу айта жүрүңүз. Буну касиеттүү бул калималар. Бир жолу айтасыз, түбөлүктүн мөмөсүн жейсиз. Бир жолу айтасыз, сизден эч качан ажырабайт. Ушул сөздөрдөн үмүт кылсаңыз жакшы. Ушул сөздөрдөн үмүт кылыңыз. Бала чакаңыз бар го, күйөөңүз бар го, ата энеңиз, адан үмүт кылбай эле коюңуз. Мал мүлкүңүз бар го, үмүт кылбай эле коюңуз. Алтыныңыздан, күмүшүңүздөн, кийимдериңизден, үй бүлөңүздөн үмүт кылбай эле коюңуз. Алла айткан Куранда: Ал-малу вал-банун зинатул хаятуд дуния, вал-бақияту солихат хайрун инда роббика саваба ва хайрун амала. Мал мүлк, бала чака бул жашоонун зыйнаты, кооздугу эле. Бакыяты солихат, түбөлүктүү кала турган жакшы амалдар ушул Робуңуздун алдында сообунда дагы жакшыраак, үмүткө дагы жакшыраак. Үмүт кылыңыз эмнеден? Амалыңыздан үмүт кылыңыз. Субханалладан үмүт кылыңыз, альхамдулилладан үмүт кылыңыз, Аллаху акбардан үмүт кылыңыз, истигфардан үмүт кылыңыз, садакаңыздан үмүт кылыңыз, Кураныңыздан үмүт кылыңыз, намазыңыздан үмүт кылыңыз. Буюм нерселериңизден үмүт кылбаңыз, бала чакаңыздан үмүт кылбаңыз, эч кимден үмүт кылбаңыз. Үмүттү Аллага байлаңыз жана жакшы амалдардан үмүт кылыңыз. Урматтуу эне, эже, карындаштар, оюмча, түшүнүктүү болду деп ойлойм. Келиңиздер, мүнөзүбүздү дагы оңдойлу, амалыбызды дагы оңдойлу, намазыбызга бекем болойлу, дубага бекем болойлу. Дуа кылыңыздар. Эненин дуасы, альхамдулилля, пардасы жок кабыл болот. Дуага сөзсүз үй бүлөңүзгө, өзүңүзгө, элибизге, журтубузга, мамлекетибизге, баарына дуа кылыңыз. Бүткүл адамзатка дуа кылыңыз. Дуада эч качан кемчилик кетирбеңиз. Алла Таалам Куранда айтып койгон: Удууни астажиб лакум. Силер менден дуа кылгыла, мен кабыл кыламын деп. Аалымдар айтат, ажайып дейт, бул да буйрукту дагы өзү берип атат, кабыл кылам деп убада дагы берип атат. Аллаху акбар, бул кандай деген керемет! Өзү буйрук берип атат: «Эй, дуа кылгыла, дуа кылгыла, менен сурагыла, менен сурагыла», — деп буйрук берип атат. Анан дагы эмне деп атат? Астажиб лакум, астажиб лакум. Дуаңарды мен кабыл кыламын, кабыл кыламын. Караңызчы, буйругу дагы, кабыл кылуусу дагы кандай деген керемет! Ошондуктан, урматтуу эне, эже, карындаштар, күн сайын 10-15 мүнөт дуа кылыңыз, Алла менен сүйлөшүңүз. Арыз муундун баардыгын Аллага айтыңыз. Ким сизди капа кылды, Аллага айтыңыз. Ким сизди курсант кылды, Аллага айтыңыз. Алла Тааладан сураңыз. Сизди курсант кылып, жакшылык кылгандарга Алла Тааладан аларга жакшылык сураңыз. Сизди капа кылгандарга Алла Тааладан аларга хидаят сураңыз. Аларга хидаят сураңыз. Аларды каргабаңыз. Каргагандан пайда жок. Ойлойм, иншалла, сөзүбүз аз болсо да саз болуп, жетиштүү, жугумдуу болот деп ойлойм. Кудай кааласа, иншалла, бекем Аллага ишенебиз, пайгамбарыбызга, акыретке, Куранга бекем ишенебиз, периштелерге жана баардык тагдырга бекем ишенебиз. Ибадаттардын баардыгын, намаз болсун, орозо болсун, зикир, Куран, дуа болсун, ажылык, умра болсун, иншалла, баардыгын аткарабыз деп ойлойм. Кудай кааласа, мүнөзүбүздү дагы оңдойбуз жана ушул жакшылыктардын баардыгын өзүбүздө эле калып калбастан, кошуналарга жайылсын, биздин көчөбүзгө жайылсын, айылыбызга жайылсын, биздин ошо районубузга, элибизге, Кыргызстанга жайылсын, бүткүл ааламга жайылсын десеңиз, анда аялдардын баарын жакшылыкка чакырыңыз, жамандыктан кайтарыңыз. Тойдо дагы, курсанчылыкта дагы, кайгыда дагы бир сөз болсун Алланын сөзүн жеткириңиз, пайгамбарыбыздын сөзүн жеткириңиз, аманатты айтып калыңыз, жакшылыкка чакырып калыңыз, жамандыктан кайтарып калыңыз. Алланын сүйкүмдүүсү болосуз. Баардык пайгамбарлар кылган ишти кылган болосуз. Баардык пайгамбарлардын иши ушул болчу: жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарат эле, Аллага чакырат эле, акыретке чакырат эле, амалга чакырат эле, ынтымакка чакырат эле, тазалыкка чакырат эле, адилеттүүлүккө чакырат эле, уяттуулукка чакырат эле, боорукерликке чакырат эле, кечиримдүүлүккө чакырат эле. Баардык пайгамбарлардын иши ушул болгон. Ошон үчүн кайсы аял ушул нерсени чакырса, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарса, пайгамбарларга менен окшоштугу, пайгамбарлар менен Алла Субханаху ва Таала эртеги кыямат күнү тирилтери шек күмөнсүз. Ошон үчүн, иншалла, Алла Таалам баарыбызды бактылуу инсандардан, бактылуу үй бүлөлөрдөн, бири бирине ырайымдуу болуп жашай тургандардан кылсын.